Туура тамактануу өндөп, өзгөчө азыктардын жасалуу жолун көрсөтүп келген Наар көрсөтүүсү кайрадан эфирде. Саламатсыздарбы? Аны мен Сейит Амираев алтырам. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биз өзгөчө каармандын үйүнө конокко келгенбиз. Мен сиздерге тааныштырып өтсөм. Талант Эралиев, кардиоазия плюс медициналык борборунун рентген эндоваскулярдык хирургу, мыкты дарыгер. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Сейит мырза. Мына сиздин ашканаңызга келип отурабыз. Бүгүнкү көрсөтүүдө жалпы теле көрүүчүлөргө эмне деген азыкты сунуштайт элеңиз? Эт азыктарынан фрикаделькини жасап берели деп туура чечтик. Биринчи тамак жасайбыз. Биз уй этинен кайнатма шорпо кылып, фрикадельки менен беребиз бүгүн. Ошо бүгүнкү фрикадельки менен айырмасы биз өзгөчө капустаны кошуп, Брюссель капустасын кошуп, шорпо жасайбыз. Ардактуу көрүүчүлөр, демек, бүгүнкү рецепттагы өзгөчө пайдалуу десек болот. Негизи организмге пайдалуу болот. Биз бардык жасаган тамактарыбыз көрсөт сиздин сунуштарыңыз боюнча жалаң гана пайдалуу тамакты, жүрөккө, башка органдарга пайдалуу азыктарын кошуп жасаган аракет кылабыз. Жакшы. Сиздин үйүңүздө фрикадельки кандай жасалат? Анан эмнелер керектелет ушундагы балким атап өтөбүз, э? Көрүүчүлөр болсо эстеп калсын. Ооба. Биринчиден бардына белгилүү эле уй шорпосун даярдайбыз. Ал жөн гана уй этин сууга салып, бир нече убакытка кайнатып жасап коебуз. Азыркы биз ал шорпону газга коюп кайнатып жатабыз буга чейин. Андан сырткары бизге фарш керек болот, бизге бышырылган күрүч, бир жумуртка, туз, анан кийин бир пияз керек болот. Жакшы, күрүчтү бир аз бышырып койгонбуз. Бир аз бышырып койгонбуз. Жакшы, анда баштадык. Фрикадельке керектелүүчү пиязды мен туура берейинчи. Сиз эмне кыласыз? Мен болсо этти салып, этти күрүч менен аралаштырып, туз кошуп, кара калемпир кошуп, жумуртка кошуп аралаштырам. Сиздердин ашканаңыздарда эң көп жасалган тамак кайсы тамак? Биздин үй бүлөдө атам сахарный диабет оорусу менен ооруганына байланыштуу, ошондой эле апам да бир аз кан басымы жогорулап турганына байланыштуу биз көп камыр кошулбаган тамактарды жасаган аракет кылабыз. Ар бир тамак менен салат кошуп жасоого аракет кылабыз. Жакынкы эле арада балдарым дагы өзү сарык болуп ооруганына байланыштуу бизде үйдө болушунча диеталуу тамактар жасаган аракет кылабыз. Бирок бир жумада бир, эки жумада бир өзүбүздү эркелетип жакшы көргөн тамактарды кошуп манты, оромо ошол тамактарды өзгөчө жакшы көрөбүз. Ал эми тест атымдары кандай? Балдарыңызга тест атым алып бересизби же болбосо каршы чыгып алып бересизби дегендей? Жок, эми жаш балдарга мен өзгөчө кызым гамбургерди өтүп бөлөкчө жакшы көрөт, бирок ошол кезде чын балам болсо чипсыны жакшы көрөт. Көп тест алып бербеген аракет кылам, бирок анча мынча жаш баланын каалоосун орундатып чыгып жакшы, азыр Ошто жакшы тест атым бышырган жерлер көбөйүп калды. Ошол жерлерге барып же болбосо үйдө жасап гамбургер жана башка нерселерди жасаган аракет кылабыз. Өзүңүз жасап берип турасыз, э? Өзүм азыраак жасайм, көбүрөөк аялым жасайт. Чын эле айтышым керек, аялым өзгөчө пиццаны жакшы жасайт. Анча мынча кафелерге караганда дагы көп жакшы жасайт. Мындай болушунча пайдалуу ингредиенттерди кошуп. Негизинен айтсаңыз, жүрөк оорунун алдын алыш үчүн биз кандай тамактарды жеп турганыбыз жакшы? Негизинен айтып коюшат эмеспи, оорунун алдын алды депчи? Ооба. Ошого көрүүчүлөргө кеңеш болсун. Эми
жалпысын эле айтканда, азыр Сейит мырза туура айтты, урматтуу көрүүчүлөр, бизде Кыргызстанда жүрөк оорулары өтө көп да. Булдун бирден бир себеби бул биз алдын албай уже өтө өтүшүп кеткенде катуу ооруп калганда гана докторлорго кайрылабыз да. Ошого ар бирибиз кантип алдын алуу алсак болот экенибизди көбүбүз эле билебиз, бирок ошого эч маани бербейбиз да. Жүрөктүн алдын алуу бардык эле ооруларды алдын алуу бул негизгиси туура тамактануу жана туура режимди кармоо депчи. Кандай режимди кармаш керек? Бул биз көп кыймылдашыбыз керек. Болушунча стресстен алыс болушубуз керек. Кандайдыр бир нервный ситуациялардан алыс болушубуз керек. Бардык нерселерди өзүбүзгө жакын кабыл албай, болушунча тез чечимин чыгарып коюуга аракет кылышыбыз керек да. Ошол кезде бизде ушундай өзүбүздүн жакшы десек дагы болот, жаман десек дагы болот, бул менталитетибиз бар. Биз бардык нерсеге сарсана боло беребиз да. Акыркы малды анан кийин өзүбүз жөнүндө ойлошубуз керек да. Андай болуш керек эмес деп ойлойм мен. Биринчи очередьте биз өзүбүздү коюшубуз керек, өзүбүздүн ден соолугубузду карашыбыз керек, көп кыймылдашыбыз керек. Азыркы мисалы бассейндер ачылып калды, фитнес залдар ачылып калды. Ал жерге баргандан эч уялышыбыз керек эмес. Барып жарым саат, бир саат болсо дагы убактыбызды коротуп, кичине өзүбүздүн ден соолугубузду чыңалганы аракет кылышыбыз керек. Ошондо кайсыл тамактар пайдалуу? Эң негизги пайдалуу тамак бул жашылча жемиштер. Азыр эми дүйнө жүзүндө өзүнүн рекомендация деп коет, европейский рекомендация, американский рекомендация, ошол жерлерде по правильному питанию атайын китепчелер бар. Ал жерде биринчи нерсени бул жашылча жемиштерге өзгөчө көңүл бурат. Негизи дегенде жашылча жемиштер бизге свободный эркин радикалдарды алып келип, бул биринчиден онкологиядан эркин кылдырат. Экинчиден бул биздин организмде свободный холестериндерди, бляшкаларды пайда болушуна жолто болот. Ошондой эле экинчиден биз баягы балык тамактарын көп жешибиз керек. Биз эми Кыргызстан өзгөчө географиялык жери, биз деңиздерден, океандардан алыс болгонуна байланыштуу бул бизге өтө жакын эмес десек болот, бирок ошол кезде дагы өтө деле кымбат эмес. Ошого болушунча балык тамактарына аракет кылышыбыз керек. Анан кандай тамак болбосун, бул туура тамактануу билиш керек, эч качан тоюп жебеш керек. Бул шорпобузда азыр уйдун эти кайнап жатат, ошондой эле картошка жана сабиз кошулган. Биздин шорпобуз даяр болуп калды десек болот. 2 сааттан бери кайнап жатат бул жерде. Азыр фрикадельканы кошуп, бул жерде жарым сааттан дагы кайнатабыз. Шорпобуз да кайнап калды. Болсо фрикадельфилерди салсак болот. Фрикадельканын пышырганы дагы көп түрү бар. Анча мынча фрикадельканын пышырганы биринчи мантаварка дейт го. Мантаваркада биринчи бир сыйра бышырып алып туруп, анан кийин эзилип кетпесин деп ошондой кылып дагы бышырсак болот да. Биздин фрикадельки дагы бышып калды. Анда Брюссель капустасын салсак, биздин бүгүнкү шорпонун өзгөчө заттары. Өзгөчөлүгү, өзгөчөлүгү. Бул капустаны көп кайнатыш керек эмес. Болбосо өзүнүн пайдалуу заттарын жок кылат. Ошого биз билгенден, Талант мырза, сиз бир топ жерде эмгектенесиз да. Кардио Азия плюста, андан сырткары ошол бастарлык Биркен клиникалык ооруканасында, жана ошондой эле аскердик ооруканада,
Askerlik hospitalda desem болот да. Иштеп келесиз да, кантип убакыт бөлүштүрөсүз? Эми областтык ооруканада кызматтык дарыгер болом, ал жерге түнү гана барам. Анан кийин аскер госпиталында хирург болуп иштейм. Ал мен жалпысынан аскер медициналык академиясын бүтүрүп келгем Санкт-Петербург шаарынан. Ошол жерде 6 жыл жалпы лечебное дело жана 1 жыл хирургия боюнча интернатура өтүп бүтүрүп келгем. Ал жакта контрагым бар, ошол контракт боюнча азыр иштеп келатам. Мен доктор деген намыман бөлөк аскердик намым да бар өзүм. Аскердик чиним бар. Майормун, медицина кызматтын майорумун. Ошол ал жерде да бизде ошол өзү аскердик өзгөчөлүккө байланыштуу жардам көрсөтүп келебиз. Катуу көрөсүз. Эми аскердик кызматта биз эрте менен барып ал жерде бейтаптарды көрүп операцияларды кылабыз. Анан кийин түштөн кийин кардиология плюс клиникасына келем. Түнү болсо областтык ооруканага барабыз. Ооба. Фрикадельки дагы бизги пышып калды. Капустабызга салганыбызга дагы 2-3 мүнөт эмес, уже 5 мүнөттөн убакыт болуп калды. Менин оюмча биз шорпону куя берсек болот. Болсо чыныларга куя берели, анан кийин чыныга укропторду салабыз. Көрүүчүлөр, сиздер наар көрсөтүүсүнө ортоктош болуп жатасыздар. Өзүңүздөр көргөндөй мына Талат мырза өзүнүн жакшы рецепти менен бизге фрикадельки тамагын жасап берди. Бул тамактын өзгөчөлүгү албетте брюссель капустасынын кошулгандыгында десек болот да. Анан ошол эле учурда программа учурунда аябай жакшы пайдалуу кеңештерди, туура тамактануу жаатында, бүгүнкү заманбап медицина жаатында жакшы бир маектер, кеңештерди айтып маек куруп берди. Анан соңку суроом да сизгечи. Негизинен дайыма жумушта жүрөсүз, анан дайыма ушул адамдын ден соолугу менен, өмүрү менен күрөшүп келесиз да. Бул дагы жумуш процессиндеги стресстер десем болот да. Улардын стресс болот. Анан дарыгерлер кантип эс алат? Ошону айтып берсеңиз. Эми 90-жылдагы жылда дарыгерлер кандай эс ала турган бардык эле көрүп жүргөн, азыр мен чындап айтсам, эс алуу мисалы физикалык дененин чарчашы, бул иштен чарчашы, бул өзүнчө эле рахат чындап айтсамчы. Эң көп чарчоо бул моралдык чарчоо болгондо, психикалык жардам чарчоо болгондо бул өтө татаал нерсе да. Мен бул нерседен бир нерсе менен дарыланам да, бул чарчоодончу. Бул биринчи менин үй бүлөм. Үй бүлөгө келип туруп 2 балалуумун, кызым жана балам бар, ата энем бар. Ошолордун арасына келсем өзүнчө бир чарчоом жок болот да. Анан кийин экинчиси бул мен баягы обстановканы деп коет, жерди алмаштырганды жакшы көрөм. Бир жака барып эс алып саякат кылганды жакшы көрөм да. Ошол мисалы жакын эле арада Египетке барып келдик үй бүлөбүз менен. Ошол жерге барып эс алып кайра келип жаңы дем менен ишти баштаганды өтө жакшы көрөм. Тамагыңыз даам болсун. Бирге болсун. Брюссель капустасы жатанат го. Талат мырза, бүгүнкү тамак мага аябай жакты. Чындыгында аябай сонун болуптур. Сөзсүз түрдө тамак аш рационго кошуңуздар, анан брюссель капустасын дагы дайыма тамак ашка кошуп жеп турсаңыздар, бул организмге пайдалуу деп айтсак болот да. Сизге рахмат айтабыз. Сиздерге да рахмат, кош келиңиздер. Ар дайым сиздерди көргөнүбүзгө рахаттабыз. Ийгиликтер болсун. Туура тамактанган адам ооруга аз чалдыгып, бат сакаят деп айтып коюшат. Ошондуктан ар дайым туура витаминдүү азыктар менен азыктаныңыздар. Тамагыңыздар даамдуу болсун. Саламатта калыңыздар.